Мына, достор, Токмок шаарында өтө сонун, баардык шарттары менен 8 сотук жери жана 250 квадрат метр болгон үй сатууга чыкты, достор. Центр жака жакын, эч кандай автоунаалардан деле көйгөй жок, мектеп, школ, садиктер деле жакын жайгашкан. Баасы, достор, 150 000 доллар, дагы сүйлөшүү жолдору болот. Достор, сатылып аткан үйгө баруу үчүн бул Токмок шаарынын центри, Токмок деген жазуудан жетпей эле ушу круговойдон оңго бурулсаңыздар, биринчи светофордон ары барган жерде, ошол жерде сатылып аткан үй жайгашкан. Достор, ушундай үйдүн сырт тарабы балаты жана толугу менен курчалган эки этаж үй, 8 сотук жери, кызыл китеби менен. Алар ушул жерге токтотулат жана ошондой эле үйгө киргенде, мына, короонун ичи эле абдан жакшы шарттар түзүлүптүр. Оң тарапка кире турган болсок, бул жерде кухня, летний кухня экен. Бул тарабында баардык шарттар бар экен жана ошондой эле бул жерде топка, достор. Ичинде эле полный брусчаткаланган жана үстү да жабылган. Биякта сүйлөшүп отуруучу сонун жай. Бул сол тарапта очоккана, ошондой эле үйдүн сыртында да суу, автомат, машинкалар бар экен. Бул тараптан огород тарапка өтүп кетебиз, достор. Огород да абдан кенен экен, достор. Мына ушундай сырт тарабында бассейн жана ошондой эле алма өрүктөр, арт тарабында сырт кажааткана жана ошондой эле бул жерге мал жан баксаңыздар да болот экен жана ошондой эле перестройка кылганга абдан кенен участок бар экен бул жерде, достор. Үй тегерек чети ушундай чоң, бийик пескоблок менен курчалган жана ошондой эле көчөнүн, достор, бул тарабынан дагы кирсек болот экен. Мына, достор, анда эмесе үйдүн ичине киребиз. Үйдүн ичине киргенден кийин мына оң тарапта санузел жайгашкан, душ, баардык шарттары өтө жакшынакай болуп түзүлүптүр. Сол тарапта кийим илүүчү жер жана ошондой эле бул жерге дагы бир. Достор, оң тарапка киребиз. Оң тарап кирсек, үйдө дагы баардык эмеректердин баардыгы бар. Мына кухня, ошондой эле отопление, баардык шарттар жакшынакай болуп түзүлгөн жана мебелдердин баардыгы калат, достор. Бул сол тарабында дагы бир бөлмө бар экен, достор. Бул жерде чоң терезе бар жана ошондой эле экинчи кабатка көтөрүлдү. Ушундай эмеректер жана ошондой эле терезе жайгашкан, достор. Анда эмесе экинчи кабатка көтөрүлөбүз, достор. Анда эмесе экинчи кабатка көтөрүлдүк. Үй абдан кенен жана бийик, өтө жакшы сапатта салыныптыр. Мына оң тарапта бир спальный дагы жана ошондой эле бул тарапка өтсөк, бир чоң зал бар экен, достор. Жана ошондой эле сол тарапта дагы бир спальный жана ошондой эле бул жерде дагы бир спальный экен. Общий, достор, үйдө үч балкон бар экен жана ошондой эле 250 квадрат экен. Мына, достор, эч кандай бир бул жерде мектеп, садик, ошондой эле автоунаалардан эч кандай көйгөйлөр жок. Кимде ким Токмок шаарынан үй издеп жүргөн болсо, жакшы мүмкүнчүлүк, базар жок. Элдер Доллар каналы кызматтабыз, сөзсүз түрдө бөлүшкөндү унутпаңыздар. Түз өз ээси менен байланышасыздар, 0500 888 131 номерине чалыңыздар.